Ошон үчүн, урматтуу бир туугандарым, колдон келишинче адамдын көңүлүн ошол тыйын менен, байлык менен, колдон келген дүнүйө менен дагы көңүлүн көтөрүш керек. Андан кийинкиси, урматтуу бир тууганым, башка мусулман бир тууган кыйналып турса, ошого дуба кыл. Акырын мечитке келип, бурчка отуруп, эки рекет намаз окуп, колун көтөрүп дуба кылсаң, ошонун дагы көңүлү көтөрүлүп, башындагы проблемасы иншалла чечилип калат. Андан кийинкиси, анын муктаждыгы бардыр, ошол муктаждыгын сен бүтүрүп бер. Муктаждыгын бүтүрүп бер. Бүтүрүп берсең, сен үчүн арзыбаган нерсе, бирок ал үчүн, урматтуу бир тууганым, көптөгөн жакшылыкка тете иш болуп эсептелет. Урматтуу жаамат, могуну болгон группада канча киши болсо, баардыгына таратып койгочу. Канчалык таратсаңар, ошо акча түшүп атат. Баардыгына калтырбастан, Алла ыраазылыгы үчүн карап коюп, кайдыгер карап койбогула, урматтуу жаамат. Э, Кудайым, баардыгыбыз, эч кимибиз эч жака качып кутула албайбыз, бирок себепкер болуп кайтарып, катарыбызга кошуп калайлы, иншалла. Үмүтүбүз чоң, урматтуу жаамат. Кайдыгер карабай, болгон группанын баарына Алла ыраазылыгы үчүн жөнөтүп койгула.